Урматтуу Алмаз Акунжанович, Нарын облусунун Нарын районуна караштуу Орток айыл өкмөтүндө Кайгын деген айылы бар. Кайгын айылына азыр учурдагы талапка жооп берген бала бакча керек болуп турат. Себеби бул айылда балдар жеке менчик турак үйдө тарбияланып жатышат. Учурда 25 бала тарбияланып жатат. Жыл сайын балдардын саны өскөнүнө байланыштуу азыр кезекте 25 бала турат. Сиздерден сураныч, ушул айылга бала бакча куруп бериңиздер деп суранам. Ошондой эле ушул Орток айыл өкмөтүндө Эки Нарын айыл бар. Мукаш Мамбетов атындагы орто мектепти жаңы куруу керек. Себеби бул мектеп 1972-жылы курулган. Ошондон бери бир дагы жолу капиталдык ремонт жүргүзүлгөн эмес. Учурда абал начар, дубалдар ачылып кеткен, аварийный абалда. Сиздерден сураныч, бул жерге дагы быйылкы титулдук тизмеге киргизип берсеңиздер. Ошондой эле ушул айыл өкмөткө, Орток айыл өкмөтүнө Таш Башат айылында Мамбет уулу Дүрбөлөң атында орто мектеп бар. Бул мектептин абалы авариялык, МЧСтин корутундусу бар, МЧСтин тизмесинде турат орто мектеп курулуу боюнча. Ушуну да эртелеп берсеңиздер. Ошондой эле бул айыл өкмөттүн элдерин суу менен камсыз кылуу максатында Чырпыкты каналын 3 километр оңдош керек, тартыш керек. Таш Башат айылына Ийри Суу каналын 5 километрден тартып келиш керек. Ошондой эле Кайгынды каналынын башында сооружение куруш керек. Ушуну да бир көзөмөлдөп берип койсоңуз. Ошондой эле жол маселеси. Нарын — Оруктам жолун быйыл титулдук тизмеге кирген жок, капиталдык салымдарга киргизип берип койсоңуздар, суранат элек ушу айыл өкмөтүнүн элинин атынан. Ошондой эле Нарын областынын Ат Башы районунун Талды Суу айыл өкмөтүнө караштуу Өзгөрүш айылынын элин суу менен камсыз кылуу максатында Сары Тал каналы бар. Сиздерден сураныч, Сары Тал каналын оңдоп, түзөтүү иштерин кылып берсеңиздер, реконструкция кылып берсеңиздер. Ошондой эле Талдуу Суу айылында, Талдуу Суу айыл өкмөтүнүн Талдуу Суу айылында маданият үйү жок экен. Маданият үйүн куруп, маданият үйү менен биргеликте спорт комплекс кылып берсеңиздер, экөөнү бир колдонгондой кылып. Ошондой эле ушул айыл өкмөткө караган 1-Май айылында бала бакча жок экен, бала бакчасын дагы карап берсеңиздер. Өзгөрүш айылында спорт комплекс ПСДсы бүткөн, тендери бүткөн, курулмак быйыл. Ошону да эртелетип берсеңиздер. Чоң рахмат.